Salmatsızlar be. Emesi geoşundu programası. Yorku Geniş bugünkü akırkı sesiyasında, kanikul aldığında akırkı sesiyasında malumatı burmalı degen mıyzam dolboğurun ikinci ve üçüncü okuda talkuladı. Birok doğuşka kolu salına elek, doğuş birliğe elek. Sesiye emgiçe ulanıp çatadı. Жалгыз ушул эле факт өзү эле бурмалоого окшош. Депутат Наталья Никитенко бүгүн айткандай, өзгөчө кырдаал абалында мындай коопсуздук же экономикалык эмес мыйзамды шашылыш түрдө дароо эки окууда кабыл албаш керек эле. Азыркы учурда менин оюмча бул мыйзам долбоорун кабыл алуу мүмкүн эмес. Андан тышкары регламент бузулуп, бул долбоор 2-чи жана 3-чү окуудан чогуу өткөрүлүп жатат. Урматтуу төрага, ушуга көңүл бурсаңыз. Никитенко жана башка депутаттар айткандай, мыйзамды аткаруу үчүн кошумча каражат сөзсүз талаптуу болот. Бирок ал кайсы булактан алынары жазылган эмес. Авторлору болсо эч кандай кошумча чыгым болбойт деп, бул мыйзам адам укуктарын коргоого өбөлгө түзүп, мыйзамдуулукту күчөтүп, фейктерди токтотууга жардамдашат деген пикирди коргоду. Эгерде биз ушул мыйзамды кабыл алып койсок, алдыдагы көп башаламандыктын алдын ала иштерин токтотобуз. Бул адамдардын укугун мына ушул жерден коргойбуз. Ар бир адамдын укугун ушул жерден коргогонго ушул мыйзам жол берет. Фейктер менен албетте күрөшүш керек, бирок кайсы маалымат туура, кайсынысы бурмаланган дегенди мамлекеттик мекеме аныктаса, бул мыйзам бийликтин гана пайдасына иштеп калары бышык. Андай мекеме болуп, же маданият же укук министрлиги болору күтүлүүдө. Андай болгондо бийликке каршы айтылган сындын баарын бул мекемелер фейк деп интернетке катуу көзөмөл орнотуп салышы мүмкүн да. Дал ошол себептен жарандык коом менен журналисттик уюмдар бул мыйзамга каршы чыгып, мыйзамды цензурага тете аракеттеп атап, автор депутаттардан мандатын тапшыруусун дагы талап кыла баштады. Мамлекеттик мекеме эмес, адистерден турган кайсы бир көз карандысыз комиссия чечим чыгарса бир жөн эле, бирок анын өзүн дагы бийлик органы фейк деп мүнөздөп коюшу мүмкүн. Жалпысынан алганда бул мыйзам Орусияда кабыл алынган мыйзамдарга өтө окшош жана анын философиясы дагы ошондой. Бийликке каршы айтылган сын пикирдин баарын калп деп гана атабастан, эми мыйзамга таянып аларды интернеттен жок кылуу мүмкүн болуп калат. Дал ушул себептен акыркы күндөрдө бул мыйзамды кабыл албаш керек деген каршылык митингдер болуп өттү. Это не закон, это плагиат. Мыйзам долбоорунун авторлору Гүлшат Асылбаева менен Айнура Осмонова дагы өз пикирлерин билдирди бүгүн. Асылбаевнын айтымында бул мыйзам өтө жакшы документ жана ага каршы чыгып жаткандар фейкти колдогондор. Осмонова болсо 19 июнда өткөн коомдук угууда бул мыйзам долбоорун түзүүдө алар Орусияны кайталабастан эле Франциянын антифейк мыйзамдарын үлгү катары алган. Бул фейк маалыматтар эми бул бизде гана эмес, өзгөчө мына Европада, Америка Кошмо Штатында дагы мындай чоң көйгөй. Франция менен Германия мына мыйзам кабыл алды, биз мына Франциянын моделин алдык өзүчө. Анан Россиянын моделин алды деп дагы айтам, мына факт чекке. Дагы жазып чыксаңар болот, бирок мен сотко берем однозначно силерди. 2018 жылдын ноябрында Францияда чындап эле фейк менен жана дезинформацияга каршы эки мыйзам кабыл алынган, бирок алар негизинен өлкөнү сырттан каптаган пропагандага каршы багытталган жана шайлоо өнөктүгү учурунда гана иштейт. Ошол эле 18 жылдын сентябрында Еврокомиссиядагы дезинформация боюнча жобо кабыл алган. Алар мамлекеттик фейк менен пропагандага каршы иштеш керек. Кыргызстанда болсо аты окшош мыйзам тескерисинче бийликтин камчысына айланып кетиши мүмкүн. Кеп ошондо саламат алыңыздар.